Кечир, Алла, жан Алла, адашкан ар пендени. Өмүр бою түшүрбө оозубуздан келмени, жүрөктөрдөн айтылсын ла илаха иллалла. Жаратканым өзүңсүң, теңдеши жок бир Алла. Бисмиллахи вассалату вассаламу ала расулилла. Аллах Таала мактоолор, пайгамбарыбызга салаваттар болсун. Мына Кудай Таалам насип кылып, Кудай Таалам чакырып дегендей, баардык эле адамга насип кылбайт экен дегендей, мына Алла Таала насип кылып чакырып, ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтылгандай, ар бир кылынган жакшылык, ар бир намазыңыз, бир ракат намазыңыз 100 000ге жүргөн ушундай бир улук жайга, пайгамбарыбыз төрөлгөн, пайгамбарыбыз өткөн, ошол Куран түшкөн, ошондой эле Аллахтан нуру жауган ушундай бир улук жайга аттанып атат экенбиз. Кудай кааласа, Кудай Таалам баарыбыздын сапарларыбызды байсалдуу кылып, эсен аман ибадаттарды толук аткарып келишибизге Аллах Таала насип кылсын. Кудай кааласа, мына ажаталарыбыздын бир дубасын алсак деп ушинтип аттанып атабыз. Кудай Таалам ушул ажаталарыбызга да ден соолук берсин, өмүр берсин. Кудай Таалам ушундай бир кандай чогуу жөнөп атсак, кайтканда ушундай чогуу бир курсанчылык менен Аллах Тааланын ыраазычылыгын табып, ибадаттарыбыз кабыл болгон абалда кайтышыбызга Аллах Таала баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына Кудай Таала бизди насип эткен экен, умрага амандашып турган жалпы ушу жамаатыбыз жөнөп жатабыз. Алла Таалам сапарыбызды бекатар кылсын, сак саламат, аман эсен барып, ушу баардык ушу умранын баардык эрежелери боюнча немелерин, бүтүн зыяраттарыбызды ошолордун негизинде аткарып келишти Алла Таалам баардыгыбызга насип эткен болсун. Мына бизди узатып чыккан Тургунбек уулум, мына жерде ажы башчылар баардыгыбыз чогуу турабыз. Бул эмне демекчибиз? Алла бизди ушул жака өзү чакырды. Биз, Кудай кааласа, ушу Алланын буйругу менен жөнөп атабыз. Барып, аман эсен, сак саламат бияктан бүт зыяраттарды аткарып, эсен аман өз мекенибизге, өз үй бүлөбүздүн ооруга кайтып келишти Алла Таалам баардыгыбызга насип этсин. Сапарыбыз байсалдуу болсун. Рахмат көңүл бурганыңызга. Аллаху акбар. Хажилеттеги умралы зыяраттарыбызды аткарып, Алла хаммабизге, баргандардын баардыгына Алла насип кылган болсун. Мына мен азыр өзгөчө толкундануу менен мына энем менен атамдын алдында турам. Ушул күнгө жеткирген Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун. Мына Кудай кааласа, биздин атабыз, энебиз быйык сапарга аттанып атып, ошол жерден кылынган дубалар, зыяраттарыңыздар кабыл болсун. Кудай кааласа, бизди да, өзүбүз барып келсек жакшы болот эле, эми бизге Кудай кааласа, биз да барабыз, бизди чакырсын. Жакшы, Аллаху акбар, жакшы, аман эсен жакшы барып. Жан Алла.